Кутмангеч, урматтуу түз эфирдин катышуучулары, бир аз убакыт башкаларды күтө туруп, анан түз эфирибизди баштайбыз. Здравствуйте. Саламатсыздарбы, кыздар? Саламатчылык. Взаимно. Кутмангеч, урматтуу түз эфирдин катышуучулары, баардыгы кошулуп алышсын, андан кийин түз эфирибизди баштайбыз. Бир аз күтө туралы, 1-2 минута күтө туралы. Кимде кандай суроо болсо, азыр жазып турсаңыздар болот. Саламатсыздарбы, саламатсыздарбы. Кутмангеч. Жаңы кошулгандарга рахмат. Гүлзатка, менин кыздарым да бул жакта экен. Ошондуктан менин кыздарыма өзгөчө салам. Азаматсыздар, өтө аракетчил кыздар, менде окуп жаткан кыздар. Сонун результаттар менен бөлүшүп жатат, ыраазычылыктарын билдиришип жатат. Ошондуктан менин кыздарым лидерлер. Түз эфир сакталат, сөзсүз түрдө сактап коем. Сиздер 24 сааттын ичинде түз эфирди ушул инстаграм баракчасынан көрө аласыздар. Бүгүн чындыгын айтканда мен үчүн мындай оор күндөрдүн бири болду десем болот. Түз эфирге чыкпай турган элем, анткени 6 жылдан бери иштешкен бир жакшы сотрудникибиз кайтыш болуп кетти. Ошондуктан бүгүн чыкканга дагы чындыгын айтканда мындай настроение жок, эч кандай мына өзүмдүн түрүмдү да көрүп турасыздар, өтө шишип кыйналып турам. Бирок эми сиздерге бүгүн баштайбыз деп койгондуктан түз эфирге кирип ошону баштайын. Андай тема ошол, мен кечээ 3-4 күндөн бери ойлонуп сабактын бир сабагын ушундай үй бүлөлүк темага арнайын деп чечтим. Мисалы биз бир жума сабак өтө турган болсок, ошол бир жума өтүлгөн сабактын бир сабагы ушул үй бүлө темасына арналмакчы. Бүгүн аябай эрте мененден ушундай жакшы настроение менен сиздер менен жолугушам, сиздер менеге сабак өтөм деп аябай жакшы ой, жакшы ниет менен турдум эле, бирок ошо түштөн кийин ошондой жаман кабар угуп, бир аз рахмат баарыңыздарга, эми жаткан жери жайлуу болсун. Анда эмесе кыздар, жылдызка, красавица, кандайсың? Сиздер рахмат. Кандай өзүңдүн өңөрдө, кайсыл темада окуганды каалайт элеңер? Мисалы мен өзүмдү өнүктүрүүдө эң биринчиден ушул максат коюу темасы болот, убакытты туура пайдалануу, акча темасы, өзүңө болгон ишенимди жогорулатуу жана бай адам менен кедей адамдын ой жүгүртүүсү деген темалар болот эле. Анан ошого азыр бир тема, жанагы үй бүлө темасын кошоюн деп жатам. Анан дагы эгерде кандайдыр бир сиздерди аябай кандай десем, сиздер үчүн маанилүү деген темалар боло турган болсо, ошол темаларды дагы бул группага жазып койсоңуздар болот. Мен карап көрүп, анан сиздерге керектүү теманы өтүп беремин кошуп туруп. Убакытты туура пайдалануу баардыгыбызга керек. Анда эмесе биз бүгүнкү өзүбүздүн сабагыбызды баштайлы. Бул жака баардык ушул өзүңдү өнүктүрүү группасына кирген адамдардын баардыгы, кудай буюрса, эгерде менин өткөн сабактарымды колдонуп, өзүнө болгон ишенимди арттырып жана практика жүзүндө, иш жүзүндө ошол нерселердин баардыгын кыла турган болсо, алар сөзсүз түрдө ийгилике жетишет деп айтмакчымын. Анткени эч качан дейт да, мисалы эл эмгегин жер жебейт деген сыяктуу, эч качан сиздер ушул илим жаатында, өзүңүздөрдү өнүктүрүү жаатында билим ала турган болсоңуздар, ал нерселер эч качан мындай жана айтып коюшат го, кумга сууну куйгандай эле болуп сиңип кетти деген сыяктуу болуп, бул эч качан калбайт да.
Анан ушул өзүмдү өнүктүрүү боюнча айта кетсем, кээ бир адамдар айтышы мүмкүн, бул убакка чейин деле биз кандайдыр бир сабактарга барып окуганбыз, тренингдерге катышканбыз, же болбосо китеп окуганбыз деп айтышы мүмкүн, бирок биз эч кандай пайда ала албадык деген адамдар да болот да. Анткени бул нерсе эмнеден көз каранды? Бул нерсенин бардыгы өзүңүздөрдөн көз каранды. Эгер де мисалы мен билим берип жатам, бул убакка чейин 7 айдан бери практика жүзүндө билим берип жатам. Ошол практика жүзүндө мен алып караганда, мисалы бардык эле адамдарга бир эле информацияны берем дейин э. Мисалы сабакты Айнура айтып койчу мен кушайте сами. Я не могу, я веду эфир. Саламатчылык, жаңы кошулгандарга саламатчылык. Бир аз мен дагы чындыгын айтканда үйгө келгенден кийин эле түз эфирим болот. Мен сабак өтөм деп эле тамагыңарды өзүңөр жей бергиле, ишиңерди өзүңөр кыла бергиле деп үйгө келгенден кийин эле ушул өзүмдүн кабинетиме кирип кетем десем болот. Ошондуктан баары азыр тамакка чакырып жатышат. Анда эмесе биз баштай берели, мен да оюмду бөлүп салышты. Анан ошол результат болбой жатат деп деген адамдарга айтарым, эч качан эгер де сиз мен айткан нерселерди кыла турган болсоңуз, менин советтеримди колдонуп жанагы мен оку деген китепти окуй турган болсоңуз, ошол китепти конспект кыла турган болсоңуз, ал китептеги конспектилериңизди башка адамдарга айтып бере турган болсоңуз, мисалы сиздерде результат болбой коюшу мүмкүн эмес деп айтат элем. Бул нерселердин бардыгы сиздин өзүңүздөн гана көз каранды. Мисалы ар дайым келтире турган мисал деп айтсам болот. Эгер де сиздер абонемент сатып алдыңыздар дейли, тренажерный залга, мисалы фитнеске барам, мен арыкташым керек, өзүмдүн денемди калыбына келтиришим керек дей турган болсоңуз, бирок абонемент сатып алган менен сиз ал тренажерный залга барып стабильно күнүнө сиз ошол убакыт сааты менен мисалы 1 саатчы 1,5 саат катыша турган болсоңуз, бирок сиз аны кылбай эле ал жака барып өзүңүздү сүрөткө тартып, же болбосо ар кимди карап, ким эмне кылып жатканын байкап, жөн эле барып жүрө бере турган болсоңуз, сизде результат болобу? Мисалы бул эң жөнөкөй вопрос да, эң жөнөкөй. Мисалы сиздер весиңиздер чоң дейли, арыктайм деп бардыңыз, же болбосо ичиңизди жоготом деп бардыңыз, кандайдыр бир максат менен бардыңыз ал жака, бирок сиз ошол максатыңызды аткарбастан эле ар кимди карап инстаграмга сүрөткө түшүп селфи кылып ар түрдүү иштерди кылып жүрдүңүз, бирок өзүңүздүн денеңиздин үстүнөн иштеген жоксуз. Жанагы тренер айткан нерселерди кылган жоксуз эч кандайын. Анда сизде результат болобу? Эч кандай результат болбойт э. Ошондуктан бул сабак деле ошол сыяктуу, мунун эч кандай айырмасы жок. Сабак менен сиз мисалы тренажерго залга барганыңыздын экөөнүн эч кандай айырмасы жок. Ошондуктан сиздер дагы азыр мен бир жуманын ичинде эми бир жума чындыгын айтканда өтө чоң результаттарды кылыш үчүн аз деп айтат элем. Анткени азаматсыздар. Анан ошонун негизинде, бирок бир жуманын ичинде деле өзүңүздөр үчүн приоритет коюп жашоону үйрөнөсүздөр деп айтат элем да. Кайсыл ишти кылыш керек мисалы, кайсыл ишти кылбаш керек дегендей, кайсыл иш сизге пайда алып келет, кайсыл иш сиздин жөн гана убактыңызды жейт, ошол нерселердин бардыгын Кудайым буюрса ушул бир жуманын ичинде сабакта түшүнүп аласыздар деп айтат элем. Ошондуктан бир жума күнүнө катышканга аракет кылыңыздар. Анткени бул бизде психология бар да, бул жерде сакталып кала турган болсо мен азыр чыгып кете берсем деле болот экен, эртең деле көрүп алам деген нерсе бар да, ал эми эртеси күнү конокко барыш керек, үй оокатын кылыш керек, же болбосо конок келет, жумушка барыш керек. Ошондой иштерди кылуу менен эртеси күнү сиздер көрө албайсыздар деп айтат элем. Эгер де кимде интернет начар болуп жатса, анда сөзсүз түрдө, бирок сиз кийин сакталганын көрүңүздөр деп айтат элем, бирок көрбөй койбоңуздар. Анткени бул нерсе сиздердин баардыгыңызга керек деп ойлойм да. Анан өзүңдү өнүктүрүүдө эң негизгиси биз эмне кылабыз? Эмне үчүн биз өзүбүздү өнүктүргүбүз келет? Өзүбүздү өнүктүргүбүз келет. Анткени биз бул жашоодо ийгиликтүү адам болгубуз келет э. Кудай буюрса.
Бардыгыбыз эле ийгиликтүү болгубуз келет. Ийгиликтүү болууну биз кыялданабыз, э? Ийгиликтүү болсом деген максат коебуз алдыбызга. Бирок дейт, статистика боюнча дейт, 98% адамдар дейт, жакшы натыйжага жетишпейт экен, результат ала алышпайт экен. Эмне үчүн? Анткени ошол өзлөрүнүн максаттарын ал адамдар кагаз бетине түшүрүп жазбайт экен. Элестетип көрсөңүздөр, 98% адамдын максаттары орундалбайт экен. Анткени алар кагаз жүзүндө жазбагандыктан дейт. Катып жатат, бирок билбейм, баарыңыздар дагы эле катып жатабы же бир адам деле катып жатабы билбейм. Ар бириңиздердин интернетиңерге байланыштуу го деп ойлойм да. Ошондуктан кимде ким дейт, өзүнүн максатын туура билип дейт, келечегин мындай көрө алган адамдар дейт да, мен 10 жылдан кийин кандай жерде боло алам? Мисалы, мен 10 жылдан кийин кандайдыр бир компанияда директор болом дей турган болсо, Айнура, эме кылсак? Кыздар, азыр бир аз жазбай кое турасыздарбы? Анткени мен оюм бөлүнүп кетип атат да, э? Бир ай жазбай кое туралы, анан аягында мен суроолор барбы дегенде жазсаңыздар, азыр мен баары бир деле силер суроо бергенде кетип калат да, өйдө кетип калат дагы, мен ал суроону баары бир деле окуп жооп бере албай калам. Азыр сиздер башында баягы элдер чогулганча суроо бериңиздер дедим эле. Азыр суроо берип жатканда менин оюм ошол суроолорго бөлүнүп кетип жатат дагы, жакшы мисалы айта албай калып атам, түшүнүксүз болуп калып атат. Бул жакта кимде ким түшүнбөй кирип алгандар болсо, жүрөкчөнү басса, бул жакта жүрөкчө каякта экен? Жүрөкчөсү каякта, Айнура? Жазбай турсаңыздар, э, комментарийлерди жазбай кое турсаңыздар, мен өзүмдүн оюмду түшүндүрүп, анан андан кийин бүткөндөн кийин ким түшүндү, ким түшүнгөн жок, суроолоруңуздарды бериңиздер дейм. Ошол убакта ошол комментарийди өчүргөндү билбейм кыздар. Мен дагы өзүмдүн устатым Сайдмурат Ражапович Давлатовду тартып калган окшоймун, ошондуктан билбей жатам. Просто жазбаңыздар, мына баардыгыңыздар угуп жатасыздар, эч ким жазбай турса эле болду да. И көп жазганда дагы чындыгын айтканда катып калат да. Я не могу выключить комментарии. А, вот нашла. Все. Мына үйрөнүп алдым. Комментарийди өчүргөндү. Мына бүгүн биринчи жолу өчүрүп атам комментарийди. Анда эмесе оюмду бөлбөй, э, бир нукта сиздер менен азыр сүйлөшөлү. Анан дейт, көбүнчө ошол өзүңдү өнүктүрүү эмне үчүн керек дегенде, ийгиликке жетиш үчүн керек дейбиз, э. Жаңы эле дагы суроо болуп жатты, ийгилик деген эмне деп. Менин оюм боюнча ийгилик деген бул адам өзүн өзү, мисалы самореализация деп айтат элем да, кыргызчасын чын эле которо албай жатам. Өзүңдү өзүң өстүрүп, өнүктүрүп, өзүңдүн жакшы мындай ишиңди таап, ошол ишиңде ийгиликтүү болуу мен үчүн бул ушул ийгилик дегендин түшүндүрмөсү дейт элем. Анткени эми чындыгын айтканда бул менин оюм да, анан ар бир адамда ар кандай ой болушу мүмкүн. Кээ бир адамдар айтышы мүмкүн, ийгиликтүү болуу бул эне бакыты деши мүмкүн. Кээ бирөө мисалы сүйүктүү жар болсом деп айтышы мүмкүн. Ар түрдүү да, бул жакта мисалы канча миң адам боло турган болсо, канча жүз адам боло турган болсо, ошончо ой деп айтсам болот. Ошондуктан менин оюм ошондой да, өзүңдү өзүң табуу, өзүңдүн эң жакшы көргөн ишиңди табуу, өзүңдүн миссияңды табуу бул ийгилик деп ойлойм. Анткени мен кечегине эле жанагы платный курста сабакта ушул миссия жөнүндө сабак өттүк. Ошол жактан дагы чыныгы ошол өзүбүздүн миссиябызды тапканыбыз бул өтө бизге пайда алып келе турган, жана биз жана алдыдагы максаттарды койгондо дагы ошол миссиябызга карап, мисалы миссия это как маяк да, баягы өзүңүздөр билсеңиздер керек, океанда, деңизде маяк бар да, ар бир жанагы жээкте маяк бар. Ошол маяк сыяктуу бул силердин миссияңар дагы, жана өзүңөрдү өзүңөр табууңар дагы эң негизги нерселердин бири болуп эсептелинет. Анан мисалы биз чындыгын айтканда башында баарыбыз эле ушул максат туура окшойт, ушул максатым ишке ашат, же болбосо ушул кыялдарым орундалат деп ишенебиз. Бирок мисалы бир жыл өткөндөн кийин ал максаттарыбыздын бир аз гана
проценти мисалы пайызы аткарылып кала турган болсо бизде баягындай кандай десем разочарование болот да. Биз ал эмне үчүн болбой калды, сразу эле болуп кетсе эмне болмок эле деген сыяктуу ойлорго келет да. Анан мен эмне үчүн өткөндө сиздерди Секрет фильмин көрүңүздөр дедим. Ошол секрет фильминде аябай чоң кенен бул жөнүндө айтылып көрсөтүлгөн да. Мисалы, эгерде жанагы биздин ой калгандарыбыз моментально боло турган болсо эмне болмок? Ошол жерден көрдүңүздөр э. Анда биздин жашоо өз нугунан чыгып хаос жашоо менен жашамакбыз да. Ошондуктан Аллах тааламдагы кайсы убакта беришти, кимге канча беришти, кандай кылып беришти өзү билет да, чындыгын айтканда. Айтат го, Аллах таалам кээ бир адамга байлык берет, байлык менен сынайт. Кээ бир адамга кедейчилик берет, кедейчилик менен сынайт. Кээ бир адамга оору берет, кээ бир адамга бала бербей коюп сынайт. Ошол сыяктуу качан гана өзүнүн убагы келгенде бизге Аллах таалам ошол убагына жараша, өлчөмүнө жараша гана ырыскыны берет экен. Ошондуктан биз эмне үчүн болбой калды деп өзүбүздү өзүбүз кыйнап же болбосо ал ошол койгон максатыбыздан, кыялыбыздан баш тартпашыбыз керек экен. Эң биринчиден ошол кыялыңа мындай преданный болуу, баш тартпоо, ишенүү, үмүт менен гана көз кароо экен. Анан бул дагы бир статистика боюнча дейт. Сиздер максат кое турган болсоңуздар дейт, максатыңыздар дейт, биринчи жылы дейт, 2 эле пайызга орундалат экен максатыңыздар. Экинчи жылы 8 пайызга орундалат дейт. Үчүнчү жылы 15 пайызга орундалат экен. Ал эми төртүнчү жылы 25 пайызга орундалат дейт. Бешинчи жылы гана ошол максаттарыңыз 50 пайызга орундалат экен. Бул нерсе жөн эле мен оюмдан чыгарган нерсе эмес. Бул нерсе окумуштуулардын изилдөөсүнүн натыйжасында чыккан нерсе. Ошондуктан эгерде сиздерде мисалы биринчи жылы кандайдыр бир азыраак эле максатыңыздар орундалып кала турган болсо, сиз ал максатыңыздардан баш тартпашыңыздар керек. Сиз андан дагы көбүрөөк иштеп, ошол максатыңызга ишенип, ошол максаттарды орундатканга аракет кылышыңыздар керек. Анда эмесе мен сиздерге азыр окуунун түрүн айтайын. Мисалы, сиздер дейт, китеп окуганда китептен 2% информацияны гана өзүңүздөргө кабыл ала алат экенсиздер. Бул нерселерди өзүңүздөргө жазып алсаңыздар болот. Мен жана сиздерден суранган элем, блокнот, ручка сөзсүз түрдө алып алыңыздар, анткени керектүү нерселерди жазасыздар деген элем. 2% китеп окуганда 2% информацияны өзүңүздөргө кабылдай аласыздар. Ал эми лекция жазганда дейт, сиз өзүңүздөргө 10-15% информацияны кабылдайт экенсиздер. Жазуу менен бирге өзүңүзгө ошол 10-15% информацияны кабылдайт экенсиз. Ал эми ошол жазган лекцияңызды бир адам менен баарлаша турган болсоңуз, обсуждать. Эгер де баарлаша турган болсоңуз, сиз 50% эстеп калат экенсиз. Ошол мен мисалы берип жаткан информациям болобу же болбосо башка бир информация болобу. Эгерде сиз китепти окудуңуз дейли, бирок конспект кыла турган болсоңуз 10-15% түшүнөт экенсиз. Ал эми ошол жазганыңызды кайрадан бир адамдар менен жаныңыздагы жолдошуңузбу же болбосо сиңдиңизби, эжеңизби, ким болсо дагы досуңузбу, сиз аны баарлашып, сурап, ага суроо берип, ал сизге суроо берип, ортодо мындай баарлашканда сиз 50% түшүнөт экенсиз. Ал эми 70% түшүнүш үчүн сиз башка бирөөнү ошол өзүңүз жазып алган, окуган нерсеге үйрөтүшүңүз керек экен. Мына бул деген мындай болот, муну момундай кылып окуса болот деп баардык нерселердин баардыгын мындай по полочкам кылып окутушуңуз керек экен. Анан дейт, качан гана сиз ошол нерсени кылганда дейт, 100% түшүнөсүз дейт. А биз көбүнчө мисалы университеттерде деле эсимде сабакка барганда мен угуп атам, мен түшүнүп атам деп кээ бирөө жазгысы келбейт эле да. Мисалы лекция жазгысы келбегендиктен мен угуп жатам, мен түшүнүп жатам деп гана жооп берет эле кээ бир ага эжелерге. Ал нерседен мына 2 эле пайыз дейт да, жана угуп же болбосо окуганда 2 эле пайыз информацияны кабыл алат экенсиздер. Ошондуктан ар дайым сиздин жаныңызда ручка менен тетрадь болушу керек экен. Бүт нерселердин баардыгын фиксировать этип жазышыңыздар керек экен. Анан ошол угууда дейт, ким жөн эле уга турган болсо дейт, ал көп нерсени унутуп калат экен. Көп нерсени унутуп калат дагы жай ойлонот дейт. Ал эми айтып бере турган адам дейт, эмнени айтып бериш керек деп
ойлонгондуктан анын ой жүгүртүүсү дагы тезирээк болот экен. Түшүнүп жатсаңыздар керек э? Комментарийлерди өчүрүп коюп, комментарий өчүргөнгө дагы көнбөй калыптымын. Анан Успех деген Сакес деген журналда Европада 1953 жылы кандай десем изилдөөлөр жүргөн экен дагы. Бир университетке барышып туруп ал жактагы университеттеги бүтүрүүчүлөрдөн сурашыптыр. Кимдин эң биринчи суроо бериптир? Сиздин кандайдыр бир максатыңыз барбы деген суроо бериптир. Анан экинчи суроо бериптир. Сиз ал максатыңызды жазгансызбы кагаз түрүндө деп. Анан үчүнчү суроо бериптир. Сиз ошол жазган максатыңыздарга план түзгөнсүзбү деген суроо бериптир да. Ошондой үч суроо бергенде ал адамдардын, ошол студенттердин 84% жок, жазган эмеспиз. Анткени биз жашпыз, жаңы эле окууну бүтүп жатабыз. Биз азыр ойношубуз керек, күлүшүбүз керек деген гана сөздү айтышыптыр. Ал эми ошол студенттердин 13% ооба, бизде максатыбыз бар, максатыбыз жазылган деп айтыптыр. Ошолордун 3% студенттердин дейт. Ооба, биз максаттарыбызды жазганбыз жана ошол максаттарыбызга карата планды түзгөнбүз деп айтып бериптир. Анан 20 жыл убакыт өткөндөн кийин ошол эле студенттерди таап, баягы данныйлары бар болчу да, ошол эле студенттерди таап туруп кайрадан опрос жүргүзгөндө, алардан сураганда 13% студент жанагы 84% эч нерсе кылбаган, эч кандай максат койбогон студенттерден 2 эсе көп акча табышкандыгы белгилүү болгон экен. Ал эми 3% студенттер ушул 97% студенттерге караганда 10 эсе жогору акча табышкан экен. Ошондуктан бул жакта мен сиздерге эмнени айткым келип жатат? Эң негизгиси дейт, жанагы сиздер жөн гана мисалы мен ушунча сом тапкым келип жатат, же болбосо мен ушундай машина алгым келип атат деп эле оюңуздарда эле аны кармап жүрө бербестен, аны сөзсүз түрдө кагаз бетине дагы фиксировать этип жазыңыздар демекчимин. Кагаз бетине жазылган нерсе гана иш жүзүнө ашат экен. Ошондуктан эч качан жалкоолонбоңуздар, алдыга умтулуңуздар, аракет кылыңыздар, бардык нерселерди жазыңыздар деп айтат элем. Анан ар бир адам дейт, эгерде туура иш кыла турган болсо дейт, туура идеяны тандай турган болсо, ал идеяга карата туура пландарын түзө турган болсо дейт, бүт адамдарда дейт шанс бар дейт да, ийгиликтүү адам болууга бүт адамдарда шанс бар экен. Анан чындыгын айтканда биз кандай кылабыз? Өзүбүздүн жашообузда өзүңүздөр билесиздер э, көбүнчө биз акчаны кайдан тапсам, анан кайсыл жака барып иштесем деген эле ойлорда көбүнчө биз ошол таң аткандан кечке чейин жумуш менен гана алек болот экенбиз. Жумуш кылуу менен, акча табуу менен гана алек болот экенбиз дагы, биз өзүбүздүн үстүбүздөн иштөөнү такыр унутуп коет экенбиз. Анан мисалы мен сиздерге азыр суроо бере турган болсом э, комментарийден жүргүзүп коюшум керек болушу экен. Эгерде мен сиздерге суроо бере турган болсом, сиз өткөн жылга караганда сиз өзгөрдүңүзбү? Мисалы өзүңүздүн үстүңүздөн өзүңүз иштеп өзгөрө алдыңызбы? Же болбосо өткөн жылы кандай болсоңуз, бул жылы деле ошондой состоянияда турасызбы? Мисалы, чындыгын айтканда сиздерде мындай финансовый жактан кандайдыр бир өзгөрүүлөр болушу мүмкүн. Сөзсүз түрдө да, анткени эми ал убакыттан бери 1 жыл убакыт өттү дейли. 1 жылдын ичинде сиз может көбүрөөк акча таап калгандырсыз, көбүрөөк жаңы кийим сатып алгандырсыз э, жаңы ремонт кылгандырсыз. Мисалы, бирок дейт, көп учурларда мисалы 90% адамдарда дейт, 1 жыл мурун кандай болсо дейт, ошол бойдон эле бүгүнкү күнгө чейин келишти дейт. Ал эми 10% адамдар гана өзгөрүлдү деп айтсак болот экен. Кимдер өзгөрүлө турган болсо, Ольга өзгөрүү бар. Кимдер өзгөрүлгөндөр болсо, мисалы ошол 10% жанагы ийгиликтүү адамдын катарына кире баштайт экен. Оюңуз өзгөрдү дейли. Оюңуз өзгөрүптүр э, жашоого болгон оюңуз өзгөрүптүр, бирок финансы жактан өзгөрө элекмин дейт э.
Азаматсыздар. Азаматсыздар. Чечим кабыл алууну үйрөндүк деп жатасыздар. Бирок чындыгында ал нерселерде мисалы өткөн жылы сиздерде кандай адаттар болсо дейли, кандай мүнөзүңүз болсо дейт, ошол мүнөзүңүздөр эле мисалы калдыбы? Же болбосо бүт ошол мүнөзүңүздү түп тарабы менен өзгөртүп жибердиңизби? Полностью өзгөрүлгөн жоксуздар, бирок кандайдыр бир генедей пайызга болсо дагы өзгөрдүңүздөр деп айтат элем. Нагима наоборот, мисалы мурун позитивдүү болсо, азыр жаман жака өзгөрүп жатыптыр. Майрам эже, азаматсыздар өзгөрдү дейт. А өзгөргөндөр эмненин натыйжасында өзгөрдү? Ошону жазып койсоңуздар мага. Эмненин натыйжасында өзгөрдүңүздөр? Кандай нерселердин таасиринде? Бул нерселер ар дайым кайталанып тура турган нерселер да негизи. Ойлону өзгөрүлүп баратат э. Эмненин натыйжасында өзгөрүүлөр болуп жатат? Ошону жазып коюңуздарчы. Гүлмира, тренингдер аркылуу дейт. Вот 2 жылдык окуунун натыйжасында. Азаматсыздар, мына бүт бул жактагы өзгөрүлүп баратам деген адамдардын баардыгы тренингдин аркасында, китеп окуунун аркасында, фильмдерди, обучающий фильмдердин аркасында, мисалы, билим алуунун аркасында гана өзгөрүлүп жатышат э, чындыгын айтканда. Бул жакта эч ким мисалы жөндөн жөн туруп эле өзгөрүүлөр болгон жок э. Турмуш өзгөрткөндө көбүнчө адамдарды начар жакка өзгөртүшү мүмкүн. Көбүнчө мисалы баардыгыбыз эле жаш кезибизде позитивныйбыз, баардыгыбыз эле жакшынакай сулуубуз дегендей э. Ал эми биз ошол өзүбүздүн жашоо турмушка келип такалганда, ар түрдүү кыйынчылыктарга келип такалганда биз жакшы жака өзгөрбөстөн жанагындай негатив ойлорго кирип кетип, стресс состояниеларга кирип, депрессия болуп мисалы кыйыныраак болуп, же болбосо бул дүйнөгө болгон көз караштыбызды өзгөртүшүбүз мүмкүн э. Адамдарга болгон мамилелерибиз өзгөрүшү мүмкүн. Анткени баардыгыңыздар эле билесиздер э, баардыгыбыздар кичинекей кезибизде эле баардыгыбыз позитивный ойдобуз. Каалаган нерсебизди алып берет ата энебиз, мисалы каалаган жерибизге барабыз э. Кичинекей кезибизде бизде эч кандай негативдүү ойлор жок. Биз только позитивдүү ойлойбуз да. Ошондуктан биз чоңоюп өзүбүз турмуш жолуна түшкөндө гана ал турмуш жолу бизди жанагындай электен өткөрүп э, ар кайсы жерге то ташка түртүп, то сууга түртүп, ар түрдүү мындай соккулардын натыйжасында биздин ойлорубуз өзгөрөт. Көбүбүз позитивный адамдан негативный адамга айланабыз. Азыр өчүрө турайын. Көбүнчө ошондой нерселердин натыйжасында биз өзгөрүлүшүбүз мүмкүн мисалы. Бирок ал кандай десем, негативный өзгөрүүлөр э, терс өзгөрүүлөр ала. Ал эми биз позитивдүү жака өзгөрүлүп, мисалы жашообузду оңдоп, өзүбүздүн мүнөзүбүздү, мисалы тез жинибиз келе турган болсо, өткөн жылы, быйыл такыр жиним келбей калды деп айта аласыздарбы? Өткөн жылы мисалы кандайдыр бир ситуациялардын негизинде стресске тез түшүп кала турган болсоңуз, бул жылы сиз жок, мен стресске түшпөй калдым, мен өзүмдүн үстүмөн иштедим, баардыгы жакшы деп айта аласыздарбы? Же болбосо мен мисалы өткөн жылы жаман көргөн адамдарымды бул жылы сүйүп калдым, бул жылы ушунчалык жакшы мамиле ал адамдарга кылып калдым деп айта аласыздарбы? Менин оюмча ал нерселердин үстүндө дагы болсо иштеш керек деп ойлойм. Эгерде бирок сиздер өткөн жылкыдан бул жылкыга 1% болсо дагы өзгөрүлгөн болсоңуздар, анда сиз өтө күчтүү адамсыз жана сиздин колуңуздан баары келет деп айта алмакчымын. Эгерде сиз эч кимдин жардамысы жок эле, эч кандай китеп окубай эле, эч кандай эч нерсе кылбай эле, өзүңүз эле өзгөрүлгөн болсоңуз, ал эми
Биздеги жашообуздагы өзгөрүштү бир гана окуу бизди башкача адам кыла алат экен. Мисалы сиз айланаңыздагы адамдарды карап көрсөңүздөр, 90% адамдар негативдүү ой жүгүртүүсү бар адамдары. Ал өзүңүздүн үй бүлөңүздүн ичинен эле караңыздар, бул жакта жолдошуңуз болушу мүмкүн негативдүү ою менен, кайненеңиз болушу мүмкүн, апаңыз болушу мүмкүн, кайнатаңыз, атаңыз, кайынсиңдиңиз, же болбосо бир туугандарыңыз. Чынбы? Биздин мына эгерде 10 адам деп коелу, сиздин үй бүлөңүздө 10 адам болсо, ошонун почти 90% бүт эле эски ой менен же болбосо негативдүү ойлор менен ойлоно турган адамдар. 10% гана мисалы жок, жашоодон үмүт үзбөш керек, умтулуш керек деп сизге мотивация берип, сизди кыйын учурларга туш келгенде сизди депрессиядан чыгара турган адамдар деп айтат элем да. Анан эң негизги дагы айтып кетейин дегеним, бул жакта бизди өзүбүздү өнүктүрүүдө өтө көп жанагындай тоскоол боло турган факторлор бар десем болот. Эң биринчиси бул биздин үй бүлөбүз жана үй бүлө ичиндеги мамиле. Үй бүлө ичинде мисалы өткөндө дагы айттым эле, эгерде сиздерде ден соолук болбой турган болсо, ооруп жаткан болсоңуздар, сиз мен өзүмдү реализация кылышым керек деп ойлойсузбу? Ойлобойсуз. Мен өсүшүм керек, мен өнүшүм керек деп ойлойсузбу? Андай нерселерди ойлобойсуз. Сиз ошол гана ооруңуз менен алышып каласыз. Сиз балдарыңыз жөнүндө да ойлоно албай каласыз, эгерде катуу ооруй турган болсоңуз мисалы. Мен өлүп калсам балдарым эмне болот деген сразу негативный гана ойлор келет сиздин оюңузга. Анан үй бүлөңүздөрдө дагы эгерде үй бүлөнүн ичинде гармония болбой турган болсо, мисалы жолдошуңуз менен өзүңүздүн бири бириңизге болгон мамилеңиздер туура келбей турган болсо, мисалы сиздин жанагы өсүүңүзгө, китеп окууңузга, жанагынтип фильмдерди көрүп аларды изилдеп конспект кылганга, мисалы ошол нерселердин баардыгы тоскоолдук кылат деп айтмакчымын. Анткени бул нерселер биз ийгиликтүү болгонду каалаган менен биздин айлана чөйрөнүн каалабагандын натыйжасында бизди артка тартат да. Анан жанагындай туура эмес мамилелер дагы. Кээ бир учурда сиз китеп окуп жатсаңыз, эмне эле окуп калгансыз, сен окумуштуу болуп кеттиңби деши мүмкүн. Сиз мисалы телевизор көрбөшүбүз керек экен. Биз ийгиликтүү адам болуш үчүн китеп окушубуз керек деп айтсаңыз, жолдошуңуз сиз менен урушуп кетиши мүмкүн. Иштетип кой телевизорду, башымды оорутпа деши мүмкүн мисалы. Ошондой толтура тоскоолдуктар келет деп айтмакчымын. Бирок биз ошол тоскоолдуктарды жеңүү менен өзүбүз күчтүү болуп, анан кийин гана ийгиликке жетебиз деп айтмакчымын. Анан эң биринчиле ушул максат коюуда биз өзүбүздүн кайсыл жакта тургандыгыбызды тууралап алышыбыз керек. Биздин азыр бүгүнкү турган жерибиз кайсыл жер? Ошондуктан азыр жазыңыздар, биз аны өзүбүздөгү болгон 8 сфера менен жазып чыгабыз кыздар. Бул колесо баланса жизни. Бул сабакты мен көбүнчө бекер сабактарда негизи айтат элем. Анан бекер сабакка элдер мындай бекердин тузу татыбайт деген сыяктуу көп катышпай коет экен да. Ошондуктан баары бир деле айтып коеюн, анан эгерде кимде ким өзүңдү өнүктүрүү 2 жумалык сабагына катыша турган болсо, ошол жактан дагы конкретно толуктап анан жазып чыгабыз. 8 сфера, колесо баланса. Бул биздин жашообуздун тең салмактуулугунун дөңгөлөгү деп айтсам болот. Мында биздеги эң негизги 8 сфера кирет кыздар. Катыган жокпу кыздар? Жазыңыздар. Ден соолук. Эң биринчи сфера ден соолук. Экинчи сфера үй бүлө. Үчүнчү финансы. Төртүнчү өзүңдү өзүң өнүктүрүү. Бешинчи бизнес жана карьера. Алтынчы саякаттоо жана эс алуу. Жазыңыздар кыздар. Жетинчи духовный рост. Духовный рост руханий жактан өсүү. Ал эми сегизинчиси болсо айлана чөйрө. Достор, биздин айлана чөйрөбүз, бизди курчап турган адамдар деп айтсак болот. Бардыгын жазып алдыңыздарбы? Же жетишпей калдыңыздарбы?
Сөзсүз түрдө эфир сакталат. 24 сааттын ичинде кайрадан кайталап өзүңүздөргө конспект кылып жазсаңыздар болот кыздар. Биринчи ден соолук, экинчи үй бүлө, үчүнчү финансы, байлык, каражат жана байлык, төртүнчү карьера жана бизнес, өзүңдү өнүктүрүү, бешинчи алтынчы саякат, саякаттоо жана эс алуу, жетинчиси духовный рост. Духовный рост бул руханий байлык деп койсоңуздар болот. Ал эми сегизинчиси айлана чөйрө, досторуңуз, айлана чөйрөңүз. Ушуну ар бирин жазып чыгыңыздар. Анан бул жакка мен ручка алып турмам да, мен сиздерге дагы кагаз түрүндө дагы көрсөтүп коююн деп жаттым эле бир кагаз алып. Анан эгерде жазган болсоңуздар, бирден онго чейинки шкала менен сиздин азыркы болуп жаткан өзүңүздүн деңгээлиңизди жазыңыз. Кайрадан кайталасам, ден соолук, үй бүлө, финансы, өзүңдү өнүктүрүү, карьера, саякат. Жазыңарбы кыздар? Духовный рост жана окружение. Кыздар, мен бул жака жазганды билбеймин. Мен WhatsApp'ка жөнөтүп жиберейин. Кыздар, 3 группага тең жөнөтүп жиберем. Ошол жактан карап жазып алсаңыздар болот. Эми сиз ушул жазып алган нерсени бирден онго чейинки шкала менен бүгүнкү турган состояниеңизди белгилеп чыгыңыз. Мисалы, азыр мен ар бир нерсеге мисал келтирем, чтобы баарыңыздарга мисалы түшүнүктүү болуш үчүн. Мисалы, эң биринчи ден соолук деп айттык. Ден соолугузду эгерде биз ден соолугубуз мисалы 100% жакшы десек, мисалы чачыбыз ордунда, кашыбыз ордунда, тишибиздин состояниясы жакшы, бөйрөгүбүз, ички органдарыбыздын баардыгы жакшынакай болуп, бүт анализдерибиздин баары таптаза боло турган болсо, весибиз идеальный, мисалы менин идеальный весим 56-57 килограммда. Анан сиздердин весиңиз дагы идеальный боло турган болсо, өтө арык эмес, өтө толук эмес болбой турган болсоңуз, анда сиздин жанагы бирден онго чейинки шкала менен белгилей турганыңыз 10 деп белгилесеңиздер болот. Ал эми сиздер өзүңүздөрдүн весиңиздер мисалы идеальный весиңиз 60 килограмм боло турган болсо, сиз 85 килограмм деп коелу, анда значит сизде весте проблема бар. Ал эми лишний вес болгондон кийин ички организмдерде да кандайдыр бир проблемалар бар. Ошондуктан сиздин шкалаңыз мисалы орточо деп эсептесеңиз 5 деп койсоңуздар болот. Ал эми совсем мен больницага көрүнүшүм керек, лечение алышым керек дей турган болсоңуз, мисалы 3-кө да коюп койсоңуздар болот. Шкала боюнча 3 деген бааны бересиз. Бирден онго чейинки баа деп коюнчу, ошондо жакшыраак түшүнсөңүздөр керек. Бирден онго чейинки баа менен ар бириңиздер өзүңүздөргө баа коесуздар. Ден соолугуңуз канча? 5-би, 3-бү, 2-би, же 6-бы, же 9-10-бу? Ошону жазасыздар. Азыр ушул жактан жазыңыздар. Анткени эртең кылам деп коюп кылбай калышыңыздар мүмкүн. Азыр биз өзүбүздүн бүгүнкү болгон состояниябызды определять этип жазып чыгышыбыз керек. Анан жаздыңыздар. Экинчи үй бүлөңүздөр. Үй бүлө боюнча 9-чусу жок кыздар, 8 сфера менен. 8 сфера менен. Экинчи үй бүлө дей турган болсоңуз, мисалы үй бүлөгө ата эне кирет. 9, 9 ден соолугуңуздар. Азамасыр. Аны өзүңүздөргө белгилеп жаза бересиздер. Кыздар, мага бул жакка эмес, өзүңүздөргө белгилеп жазыңыздар. Жанагы барагыңыздарга ден соолуктун жанына 4, 5 жана 9 деген нерселердин бардыгын өзүңүздөрдүн барагыңыздарга жазыңыздар. Экинчи, үй бүлө дегенде, мисалы, үй бүлөгө кимдер кирет? Үй бүлөгө ата-энеңиз кирет, бир туугандарыңыз кирет, кайын журтуңуз кирет, балдарыңыз кирет, өзүңүз киресиз. Эфир сөз түрдө сакталат. Ошол состояниеңарды эми жазгыла. Үй бүлөңүздөрдү кандай деп эсептейсиздер?
Идеальный болсо 10. Бардыгы жакшы туугандар менен 5, биз кайын журтум менен 5, биз кайненем менен 10 мисалы прям супер дей турган болсоңуздар 10'du коюңуздар. А эгерде жок, мен жолдошум бир аз өзгөрүлсө жакшы болот эле. Кайненем менен мамилем начар болуп жатат, же болбосо кайынсиңдим менен, бир туугандарым менен. Эми ар түрдүү ситуациялар бар бул жакта. Ошондуктан өзүңүздөрдүн реальный состояниеңызды жазыңыздар. Кээ бирөөнүкү совсем мына ажырашам деп турган моментте турушуңуздар мүмкүн, чындыгын айткандачы. Бирок ажырашуунун кереги жок деп айтмакчымын. Анан ал боюнча жанагы үй бүлө сабагында дагы түшүндүрүп берем, Кудай буюрса. Өзүңүздөрдүн состояниеңиздерди жазыңыздар. Бирден 10'го чейинки шкала менен. Үчүнчү, финансы деп жатам. Финансы это бул сиздин айына тапкан акчаңыз. Сиз каалаган акча десем болот, э? Сиз финансовый жактан күйөөсү жок турмушка чыга электер болсо, 5 деп койсоңуздар болот ортодо. Пока сиздин половинкаңыз жок. Мисалы, үй бүлөңүздөрдө отношенияңыз жакшы, туугандарыңыз менен, башка нерселер менен, мисалы, Вау, азаматсыз, переключаться, вообще супер, супер, супер. Анан, сиз 5 деп койсоңуздар болот, анткени жарымыңыз жок. Анан күйөө пайда болгондо, мисалы, сразу эле 10 болуп кетпейт да, смотря кандай күйөө сиздин жашооңузга пайда болот, э? Может, күйөөңүз келгенде дагы ал сизди толуктап 10 болуп калышы, это идеально, конечно, но бирок андай дагы вряд ли да. Может, 2 болуп кошулуп калышы мүмкүн, ошондо сиздин состояниеңиз 7 болот. Ажырашып кеткен болсо, жалгыз бой эне десеңиз, пока 5 деп тура бериңиз. Анткени неме жок. Баары бир деле жолдошуңуз жок, сизге поддержка кылган адам жок. Сиз мисалы кандайдыр бир кыйынчылык болуп, жумушуңузда кыйынчылык болуп атса, үйгө баргандан кийин ошол кыйынчылыгыңызды айтып, мисалы ыйлагыңыз келсе ыйлап ала турган адамыңыз жок. Ошондуктан тем более жалгыз бой эне болсоңуз, сиз анда ошол балдарыңызды сүйрөп, балдарыңызды көтөрөм деп өтө көп иштеп кыйналып жаткан аял болушуңуз мүмкүн дейм. Бирок эми азыркы аялдар өтө күчтүү аялдар болуп калды, билесиздер э? Эркектерге караганда көп акча табышат, эркектерге караганда самостоятельный бардыгын, бүт иштердин баарын кылып, наоборот, эркек кылбаган нерселерди кыла турган бизде айымдар көп деп айтат элем. Эгер де сиз такыр эле жумушта иштебей турган болсоңуз, анда 0 деп 0'да эле турасыз да, даже 1'ге чыга элексиз. Анткени эч кандай иштебей үйдө бала менен отургандар. Сиз 0'да деп эле коесуз, 0 эч кандай жок да. 1 деп койсоңуз, ал кандайдыр бир сиз үйдө болсо дагы акырын бир иш баштап жаткан болосуз да. Ал эми Мен азыр семьяны айттым э. Ал мына. Конечно, считайте, вы же одна семья, жылдызка. Эгер де күйөөңүздөр боло турган болсо, мисалы, күйөөңүздөрдүкүн эсептейсиздер. Ал эми такыр мисалы. Бул иштебей үйдө бала менен отурган деген жанагы жолдошум жок, жалгыз бой эне деген эмеспи? Чуда аралашып кетип жатат да. Жок, эгер де жолдошуңуздар акча таап келе турган болсо, мисалы дейли, сиздин кыялыңызда айына үй бүлөңүздөргө 100 000 сом акча түшүп турса, жакшы болот эле дейсиз да, мисалы. Бирок сиздин жолдошуңуз азыр 30 000 эле акча таап атат дейли, значит, шкала менен 3 деген шкаланы белгилеп коесуз. Сиз иштебей жатасыз. Ал эми сиз иштеп баштаганда, мисалы, шкалаңыз 5'ке көтөрүлүшү мүмкүн, 7'ге көтөрүлүшү мүмкүн. Азыркы сиздин состояниеңиздерди жазыңыздар. Азыр кандай? Мисалы, 50 000 каалайт элем, үй бүлөбүзгө акча түшүп турган дей турган болсо, бирок 30 000 акча таап жатса, анда сиз 7'де турган болосуз. Жолдошуңуз иштейт э, бирок жолдошуңуз иштейт, акча таап келет э. Эгер де жолдошуңуз иштеп акча таап келе турган болсо, жолдошуңуздукун жанагы жылдызга суроо бергендей эле, жолдошуңуздукун ошентип кошуп эсептесеңиз болот. Анан финансы, ошол финансын айтып жатам. Азыр мисалы жолдошуңуздар таба турган болсо, жолдошуңуздардыкын да кошуп бизге бербейт да. Бирок расходторду кылат да жолдошуңуз, э? Үйгө продукт алып келет, сиздерди кийиндирет мисалы. Же эч кандай акча бербейт, силер
Ачка отурасыздар го мисалы. Кээ бир эркектер бар, аялына акча беришпейт. Өзлөрү бардык нерселерди мисалы алып келет, бирок акчаны колуна карматпай келинчектерин. Ошондой эркектер да бар. Эми ал эркектерди да түшүнсөк болот чындыгын айтканда. Гүл жасасаңыз сиз кандайдыр бир доход алып келет экенсиз, ошону кошуп туруп сиз жазасыздар. Бул жактачы мен мындай деп айтайынчы, мисалы сиздин каалаган суммаңыз 100 000 сом деп айттым э жана дагы. Эгер де сиз жолдошуңуз экөөңүзбү же жолдошуңуз элеби мисалы 50 000 сом таап келип жата турган болсо, анда сиздин шкалаңыз 5. Кайненем багат. Вау. Кайнене баккандар да бар экен да. Интересно. Сиздер кайненеңиздер бакса, сиздерде финансовый поток жок экен, сиздер өзүңүздөр акчаны каалагандай колдоно албайт экенсиздер да. Ошондуктан анда сиз бир деп коюңуздар. Тамак. Обязательно сохраню. Мисалы тамак ашыңыздар бар, бирок сиздер ал нерсени мисалы путешествия корот албайсыз. Балдарыңызга өзүңүз каалаган нерсени сатып бере албайсыз. Кайненеңиз эмне сатып берсе ошону кийишет, эмне сатып келсе ошол тамакты жейсиздер. Жок, бул нерселер мисалы кээ бирөөнүкү аялы кармайт, кээ бирөөнүкү күйөөсү кармайт. Бул нерселер туура эле нерселер. Бул нерседен эч кандай мындай коркунучту корко турган нерселер жок. Ошол жолдошуңуз өзүңүз иштеп тапкан акча сиздерди устраивает мисалы 10 деп эгерде шкала менен сиздерге ошол сумма бардык нерсеңизге жетип жата турган болсо анда 10 деген шкала менен белгилесеңиздер болот. Ал эми жок, бул нерсе бизге жетпейт, бир айдан бир айга чейин эле жашайбыз дей турган болсоңуздар, өзүңүздөргө өзүңүздөр баа коюңуздар деп жатпаймынбы? Мисалы, сиз өзүңүздү өнүктүрүү боюнча өзүңүзгө кандай баа берет элеңиз? 5 3 же 1 жаңыдан баштадыңызбы мисалы да? Ушул сыяктуу финансыда дагы сиз мисалы тапкан акчаларыңыз өзүңүздөргө кандай десем вас удовлетворяет то, что вы зарабатываете? Ошол суроого жооп берип туруп жазыңыз. 5 же 3 же 7 деп туруп. Саякат. Саякат боюнча болсо, кимдер жылына 4 жолу саякаттайт мисалы? Эгерде сиздер жылына 4 жолу саякаттай турган болсоңуздар, ар бир суббота, воскресенье күнү балдарыңыздарды эки жакка алып бара турган болсоңуздар, айына бир жолу мисалы кафе, ресторанга алып барып, ошолор менен балдарыңыз каалаган нерселерди кыла турган болсоңуздар, анда 10 деп койсоңуздар болот. Бирок ошол семейный бюджет негизи 2 адамбы, 3 адамбы, канча адам үй бүлөдө иштесе, ошону чогултуп келип туруп, анан негизи акчаны жолдошу кармаган туура дейт да. Ал эми сиз мисалы кандайдыр бир банк алып барып сала турган акча жанагы деньги будущего же болбосо инвестицияга акчалардын баардыгын сиздер алып барып өзүңүздөр салып койсоңуздар болот, бирок жанагы күнүмдүк расходтордун акчасын мисалы жолдошуңуз кармаса, өзү барып продукт алып келип, өзү барып балдарды кийинтсе деле болот деп ойлойм да. Ар бириңиздер ошол өзүңүздөргө бааны коюңуздар. Анан саякатты эгерде жанагы айттым э, бардык нерсени сиз кандай каалагандай боло турган болсо 10 деген шкала менен белгилесе. Бирок мен бул жакта азыр ушул отурган группада дейт элем да, мисалы 10 деп эч ким. Мен путешествие 4-түнчүгө жеттим. Здоровьяны айттым, семья, финансын айттым. Путешествие, саморазвитие, азыр айтып берем. 4-түнчү саморазвитие, 5-инчи болсо путешествие болчу. Анан путешествие, мен бул жакта отурган адамдарды айтат элем, бардыңыздар эле азыр иштеп акча табышым керек деп, же болбосо үйдө балдар менен отуруп эки жака чыга албай жаткан 90% ушул жакта отурган адамдардын саякатка убактысы жок адамдар деп айтат элем да.
Даже суббота воскресенье күндөрү өзлөрүнө өргө убакыт бөлө албай ошол үйдүн мисалы аял адамдар, эркек адамдар мисалы өзлөрү үчүн убакыт тапса болот. Алар футболго барышат, мисалы бассейнге барышы мүмкүн, достору менен бир жака охотага чыгып эс алышы мүмкүн. Ал эми ошо 90% аялдарды айтат элем, өзүңүздөргө же убакыт таба албай, же болбосо ошол убакыт тапсаңыздар, ошол моментте мисалы акча таба албай турган адамдар деп айтат элем. Анткени мен өзүм деле эс алышым керек, эс алышым керек деп коем, бирок баягы жумуш, ар дайым жумуш мындай бош болбогондуктан эс алганга деле убакыт таппай калам да. Ошондуктан баарыңыздардык эле меники сыяктуу да ойлойм да. Мисалы жылына 4 жолу путешествие кылып саякаттап эс алсак, анда биздин саякат деген жанагы дөңгөлөгүбүздүн категориясы биздики 10 болмок. Андан кийин карьера жана бизнес дедик э. Кимде бизнес болсо ошол бизнесиңерди оценивать эткиле өзүңүздөр. Сиздер мисалы бизнесиңер аябай жакшы болуп, сиз каалагандай акча таап келип жата турган болсо, анда сиз бизнесиңизди 10 деп койсоңуз болот. Бүттү, мне дальше некуда расти. Мен потологум ушул, мындан ары мага өсүштүн, бизнесимди чоңойтуштун кереги жок дей турган болсоңуздар 10 деп койсоңуздар болот. Ал эми жаңадан бизнес ача турган болсоңуздар 1-2 деген. Же болбосо 5-6 жылдан бери бизнес ачып, ошол бизнесиңизди иштетип келе турган болсоңуз 5 деп койсоңуздар болот. Кыздар, чындыгында мен бүгүн уятыман гана чыктым десем болот э. Мына азыр меники шишиктерим андан ары көбөйүп жатат, бирок эми эч нерсе эмес. Эң негизгиси ушул жакта отуруп бири бири менен баарлашып, кандайдыр бир жакшы нерселер болсо дагы сиздерге берип жатам деп ойлойм. Азаматсыз. Эгерде үй бүлөңүздөрдү эки жака алып барып, бул жактан кыдыртып, мисалы жайында көлгө алып барып эс ала турган болсоңуздар, мен айтып жатпаймынбы? Мен сиздердин состояниеңиздерди кандай экенин билбейм мисалычы. Мен өзүмдүкүн, менин уровеньимдеги адамдарга салыштырмалуу, мисалы мен өзүмдүкүн 5 деп белгилейт элем да. Анан сиздер өзүңүздөргө каалаган бааны койсоңуздар болот кыздар. Анткени мен билбейм. Анан бизнес карьерада отабыз э. Карьера боюнча мисалы кээ бир адамдарыбыз мисалы сетевой компанияларда иштеген адамдар бар э. Кээ бир адамдар мисалы банкта иштеген адамдар бар, госслужащийлер бар, мугалимдер бар мисалы бул жакта отургандар. Бизнеси жоктор мисалы кандай жумушта иштейсиз? Ошону гана жазасыз да. Эгерде сиз мугалим болуп иштей турган болсоңуздар, мугалим адистиги сизге канча пайызга жагат? Сиз өзүңүздү ошол мугалим болуп иштеп жаткан жериңизде 100% бүт күчүңүздү болгон ичиңиздеги потенциалды колдонуп иштеп жатасызбы мисалы? Ошону жазышыңыз керек. Эгерде жок, мен мындан дагы жакшы иштесем болот эле деген ниетиңиз болсо, анда өзүңүздүн шкалаңызды белгилеңиз. Бул жакта карьера жана бизнес деп айтып жатабыз да. Ну вот. Я работаю в пластической хирургии. Да. Ошол жакта сиз өзүңүзгө берилген способность, мисалы жөндөмдү 100% бүт бардыгын берип, реализовать этип, сиз каалаган нерсени мисалы ошол жактан осуществили. Ушул кээде кыргызчага которгонум начараак болуп калат да. Швея. Мына швея деп жазып атышат. Швея болсо, бул швеяда иштегениңиз сизге жага ойлонушуңуз керек э. Сиз каалаган ишпи бул? Ошону ойлонушуңуз керек. Же болбосо мен каалаган иш эмес, жок, бул убактылуу эле мен иштеп турам, үй бүлөмдү багыш үчүн, же болбосо башка иш тапканга чейиндей турган болсоңуз, анда сиздин шкалаңыз 1 жана 2. Вау, супер. Я обожаю людей, восхищаюсь людьми, которые нашли свою нишу, свою миссию, да? Ошондуктан мен өттө кубанычтамын. Сетевой бизнес болсо, мына сетевой бизнесте ар түрдүү лестницалар бар эк. Лестница успеха дейт э. Мисалы мен билгендеримен өзүм илгери Арифлеймде иштеп жүргөндүктөн билем, ал жерде директор, золотой менеджер, директор, золотой директор, там бриллиантовый директор деп мынтип кете берет эле да.
Эгер де ошондой болсо, сиз азыр кайсы уровеньде турасыз? Эгер де сиз менеджер болсоңуз, значит сиз биринчи ступеньде турасыз деп коелу, бирде турасыз. Канча ступень бар сизде? 5 ступень боло турган болсо, жана лестница успеха боюнча 5-ке бөлүнө турган болсо, сиз анда азыр биринчи ступеньде турсаңыз 2 деген белгини коесуздар. Анткени 10го чейин 5 лестница бар. Азаматсыз. Ким ишин сүйүп кыла турган болсо азаматтар. Бирок ошол дизайнер ишилик ишти кылып жатканда сиз ошол жактан 100% мисалы кандай десем канагаттанып жатасызбы, удовлетворение алып жатасызбы мисалы. Ошону бул жерде белгилешиңиз керек. Дизайнерликте дагы кандайдыр бир лестницалар боюнча бөлүнүшү керек го деп ойлойм. Мисалы, банковский сотрудниктердики биринчи стажер болуп кирет, андан кийин кандай деп, андан кийин может менеджер болуп кириши мүмкүн, андан кийин акырын отуруп старший менеджер болушу мүмкүн, анан начальник отдела болушу мүмкүн. Ушул сыяктуу ар бир жумушта мындай карьерный рост бар да, анан ошол боюнча бөлүп өзүңүздүкүн жазыңыздар. Консультант болсоңуз анда бирге коюңуздар. 6% консультант это бул жаңы эле кирген окшойсуз э? Мен да 6%да болгонмун. Бала менен үйдө отурсаңыз анда сизде карьера жок. 0. Значит, эми башташыңыз керек, ойлонушуңуз керек. Кандай кылып мен өзүм үйдө отуруп кандайдыр бир бизнес ачсам же болбосо кантип өзүмдү реализация кылсам деп ойлонушуңуз керек. Эгер де өзү жетиштүү таппай турган болсо, анда сиз ага кандайдыр бир китептерди берип, жана өзүңүз окуп жаткан китептерди акырын коюп-коюп, мисалы, мен дагы мурун жолдошума могу китепти окуу деп мисалы могу алып келип туруп бергенде, ал окуучу, бирок кайра тыштап койчу. Анан кийин билдим, эркек адамга навязывать этпеш керегин, эч качан могуну окуу, могу жакшы жардам берет деп прям өзүң бардыгын билген адамдай болуп, ал адамдарга, эркек адамдарга указывать этпеш керек экен. Анан эркек адамдарды дагы эркек адамдарга эч качан мактабаш керек экен. Менин эң биринчи ушул мындан 6-7 жыл мурун Сайтмурат Ражапович Давлатовта мисалы окуганда кетирген катачылыгым, мен ал адамды мактай берет элем да, ал адам ушундай экен, мындай экен, молодец, тигил бул дей берет элем да. Ошондо менин жолдошум ага мисалы негативный болуп калганда башында, анан мени да окууга жибербей көп, мен 2 жыл өзүмдүн жолдошум менен мындай күрөштүм десем болот да, окууларга барып ал түшүнгөнгө чейин. Кийин өзү дагы окууларга барып анан түшүнүп калды деп айтсам болот. Сиз жанагы китептерди ал отурган жакка акырын коюп кое бериңиз. Бир күнү болбосо бир күнү окуп анан түшүнөт, аял да өсүш керек экен, өнүгүшү керек экен деп. Бирок аял адам да иштеп өзүн реализация кылыш керек сөзсүз түрдө. Духовный жакты түшүндүрөйүн, анткени көбү айтышат да, духовный жак боюнча бул эмне, эмне деген нерсе, бул кантип белгилейбиз дегендер бар. Мисалы, духовный рост, руханий жактан руханий байлык, руханий жактан кантип биз өзүбүздү шкалабызды белгилесек болот. Мисалы, руханий жакта бул сиз кылган кайрымдуулук. Бул сиздин духовный уровеңиңизди көрсөтүп жатат. Сиз мисалы намаз окуй турган болсоңуз, бул сиздин ошол руханий, духовный ростуңузду көрсөтүп жатат да, деңгээлиңизди. Сиз кандайдыр бир адамдарга жакшы сөз айта турган болсоңуз, ал адамдарга мисалы жанында кыйынчылык убактарда сөз менен болсо дагы, эгерде сиз аларга поддержка берип жардам бере турган болсоңуз, бул сиздин духовный ростуңуз. Ошол өзүңүздүн өдөгү болгон духовный росту белгилешиңиздер керек. Момундай личный көбүрөөк вопростор болсо менин личкама жазсаңыздар, личкама жазсаңыздар, мен ошолорго жооп берем. Анткени биз азыр сабак өнүктүрүү болуп жатат. Бул жакта көбүнчө баягы бизнес боюнча сөздөр кетип жатат. Бул боюнча мен өзүм личкама жазыңыздар, мен сиздерге жооп берем ар бирине. Духовный рост боюнча түшүндүңүздөрбү, урматтуу катышуучулар? Анан
окружение акыркысы. И уақыт ушунча тез өтүп кетти. Анда эмесе 20 эле секунда калыптыр кыздар. Баардыгыңыздарга ыраазычылык э. Бүгүнкү сабак сиздерге жакты деп ойлойм. Бүгүн чын эле эфирге чыкпай эле коеюн дедим эле, бирок сиздерге сөз берип койгондон кийин чыгышым керек деп чыктым. Баардыгыңыздарга ыраазычылык, ден соолук, ишиңиздерге ийгилик. Эфирди көрүңүздөр 24 сааттын ичинде.